Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекси, жер казынасын пайдалануу жана өнөр-жай саясаты боюнча комитетинин мүчөлөрү кезектеги көчмө жыйынын Чүй облусунун Токмок шаарындагы дөңгөлөктөрдү калыбына келтирүү жана кайра иштетүүчү заводто өткөрүштү. Кумтур Gold Company жабык акционердик коомунун президенти Алмазбек Бактабасов 2023 жылдын август айында ачылган завод учурда тесттик режимде иштеп жатканын билдирди. Заводту ишке берүү менен Кумтур Gold Company өлкөбүздүн экологиясын сактоого өз саламын кошууда. Көп жылдар бою Кумтур кенинде иштеген чоң жана атайын техниканын эски дөңгөлөктөрү эч кандай утилизацияланган эмес. Алар жөн гана чогула берген. Эми мындан ары колдонууга жараксыз дөңгөлөктөрдү кайра иштетип, аларды рынокто суроо талапка ээ болгон продукцияга айлантуу мүмкүнчүлүгүбүз бар деп баса белгиледи ал. Комитет мүчөлөрү заводдогу жасалып жаткан иштерге ыраазы болуп, Кумтур ушул сыяктуу жаңы ишканаларды ачса, кошумча жумуш орундары түзүлүп, өлкөбүздүн экономикасына дагы да көбүрөөк салым кошо берсе деген каалоо тилектерин билдиришти. Сиздерге мүнөттөк ийгилик каалайбыз. Бул аябай жакшы, мына бүгүнкү жыйын жемиштүү өттү.